реформах, что увидели очень много системных проблем, которые необходимо решать. И я уверен, что теперь у следующего нашего коллеги, министра, будут все рычаги для того, чтобы эти изменения делать. К сожалению, у нас не было таких рычагов. Мы письма писали, и нам месяцами не отвечали, понимаете, наши же коллеги. Поэтому стоит только пожелать удачи следующему министру. И я думаю, что надо, наконец-то у меня будет возможность отоспаться, уделить время семье, детям. Вот мои планы на ближайшие дни. А потом посмотрим, передохнуть. Kontrabanda bo'yicha qilishlar aytsangiz, misol aytib bu yerda chegarani ochdi deputatlarning degan bo'lib, bu yerda deputatlar bilan boshqa darajadagi qiziqchiliklar bor. O'shalar siz ochib aytgan dersizmi? Эми силер өзүңөр деле биз тарапка сын пикирлерди айтып аткандарды өзүңөр деле карап кийин кандай кызыкчылыктар көп тилекке каршы ошол депутаттардын арасында бийликтин ичинде да жүргөн группалар бар экен. Алардын жеке кызыкчылыгы мамлекеттин кызыкчылыгынын алдында жолго коюп коюштук да. Кийин кандай тийишип аткандарын көрүндүгүндөр дагы болот. Келип алып коркутуп, үркүтүп, ар кандай сөздөрдү айтып, анан бирок жанакы ошол ант бергенде сөздү дайыма эстеп жүрдүм. Эч нерседен коркпой, өзүбүздүн кызматыбызды жасап жүрдүк. Бул чоң аманат. Кудайдын алдындагы аманат. Элдин алдыбызда мындай жоопкерчиликтин канча жалпы элдин астында жоопкерчиликти алгандыктан ар кандай коркуткандар болсо, кысымдар болсо, эч көңүл бурганга аракет бурбаганда. Кадр маселесине аралашканга аракет кылышты, бирок бөлүм дагы мен киргизген жокмун. Скажите, пожалуйста, нет ли у вас разочарования в результатах демократических событий и ощущения того, что вас и многих других активных лидеров удивительно, да? Но я думаю, коллеги подтвердят, наша команда, я думаю, мы не предполагали, что так и будет, что мы не на долгое время. И вот Симите, кстати, присоединился, наш главный по цифровизации. Он специально сказал, я выделю ровно 100 дней. Почему-то ощущение было, что мы все придем на 100 дней, и за эти 100 дней мы должны максимально много сделать. Я думаю, что мы справились со своей задачей, и самое главное, мы переориентировали фокус с вот этой государственного аппарата, который многие министерства работают на то, чтобы живот Кемеш, аппарат президента, перед ними отчитываться, но забывает про фермеров, да? Забывает, кому они служат. И нам удалось перестроить фокус, структуру на фермеров, на переработчиков и нам удалось переориентировать наших коллег. Может, не всех, но уже, я думаю, что критическая масса у нас собралась. И
эти люди как раз таки дальше будут продолжать так же работать. Также мы на самом деле, наверное, вот нам удалось все-таки разбудить тоже, да, это министерство, показать, что это министерство очень важное, что ее не надо ликвидировать, да, как многие говорили, вот надо что-то оптимизировать, кого сократить? Минсельхоз. Кого сократить? Минсельхоз. Кого ликвидировать? Минсельхоз было. Минсельхоз это очень важное министерство. Это самое важное министерство. И потому что посмотрите на историю развития многих государств. Южная Корея, Япония, да? Тайвань. Те страны, которые показали стремительный рост в 20 веке, их экономическое чудо было напрямую связано, и это чудо началось с чуда в сельском хозяйстве. Около 70% наших граждан живут в селе. И единственный для многих источник заработка – это сельское хозяйство. Поэтому, если сельское хозяйство будет развито, у нас будет развито, поднимется уровень жизни в регионах. Уровень жизни в регионах, доходы населения в регионах будет подняты, поднимется, у них появятся деньги на то, чтобы давать своим детям хорошее образование. У них появятся деньги для того, чтобы они покупали качественные продукты, повлияет на их жизнь, на качество жизни. У них появятся деньги на то, чтобы лечиться в хороших клиниках. У них появится время для того, чтобы, когда будут какие-то выборы, да, не продавать свои голоса за 2-3 тысячи сомов, а так, чтобы делать осознанный выбор. И выбирать тех людей, которые потом не будут продавать, ставить свои интересы личные выше интересов государства. У вас, да, еще вопрос? Нет, задали уже А, вопрос. да, да, можно? Салам алейкум. Салам алейкум. Sizge bundan bir ay olurken rüyalarını ketmedi. Ошондо айтылбаган нерселерди айтайын, ошону актуальностун жагын көрсөтөт. Мен өзүм ичинде Касымалиевдин аргусем социологдор кандидат доцент Москвадан заштабылгам. Именно ошо кадр маселеси боюнча АПК бывший союз болганда кантип кишилер сатат, союзду сатат. Бүт баары патенттеп турат. Анан ошондо жүрүп отуруп бизге бир кыздын аты болгон. Эки кинода тартылган. Алия Макисукуля Быстрена первого гаража. Алақты таптаған кемпір болған. Кемпір жақ 14 жыл таза болды. Күн тайының 3-ші отделениесінің кемпір. Бір жыл сойып бұлттық университетте конференция өткөздім. Ошол Айдар Алиев иштеп турганда болду эле. Ошого чейин болуп мен айтарым, системаны жаман көрбөңүз, көптөр тийишти деп атпайм. Мен сизге тийишти деген жок, мен диплом турат, бирөө немелер айтат экен полковниктер. Бул жортулга чыгарда бул сандыкты кем, чегинерде бул сандыкты кем, кыстарга барганда бул сандыкты, мончолук сөп сандыкты. Наукада болсаң, ошон үчүн 3-4 диплом болгондон кийин чектен айтып берем. Эми журналистика боюнча суроо бергенде сизге ошол ат жөнүндө толук айтып кетелик да, сиз саатты карап туруп мен чыгарып ийдиңиз. Ал аттын мен ичим күйгөнү, Манасты баарыңар окудуңар. Манаста мен саякбаевдин кошунда турдум, взаимно связь. Ошол киши Каябат деп көп айтат. Каябатты жүрүп издеп жүрүп отуруп жазат. Барып көрсөк, Мустанктар, Ахалбеки биздин жана Каралаттан каны болду. Бизде Каралат ошондо айтып атат, Кулякта бар экен, Сарычелекте бар экен. Бир маалда суу ичип, бир маалда кетет экен. Анан жакында келип жана апал узак жазып жүрүшпөйбү, Америкадан келди. Ошого саткан кишиге мен каршымын. $100,000 сатат. Бул каршы. Мен чыгып алсам, перевод бүтүп турам, ушуларды сизге айтайын дедим эле. Миллиардка сатам. Себеби бизди Кытайлар басып алган 8-10 жылында. Биздин жылкыларды ферганадан басып алып кетип калган. Азыр мындай болду, сиз бу жерде
биздин командабыздын пресс-конференциясы болот. Жок, мен ошого жарашат. Эгерде журналисттерге кызык болсо, сизге өзүнчө барып дагы интервью Жок, аласыз. мен ошого сизге Анан эмгек жасадым. убакытты тилекке каршы Жок, биз убакыт ченемдүү ишине сыйлайлы. Мен мына сиздин келгениңизди толук эсимде бар. Биз буякта өзүбүздүн приоритеттерибиз бар. Приоритеттер менен иштеп жүрүбүз керек. Сиз келгенде эсиңизде бар, толтура киши дагы мен күнүгө 20-30 кишини кабыл алып жүрдүм. Ошондо сиз дагы ар бир кишиге өзүнчө убакыт бөлүнгөн. Сизге дагы мен өзүңүзгө ченелген убакыттан дагы көп берген. Ошол үчүн көп баарын уктум. Бизде мына чар ат деген боюнча дагы сиздин пикириңиз. Сиздин пикириңиз. Чар айтылбайт. Чар ат. Мына Мустак деген бизден кеткен. Мен миллиард калкынан Кытайдан бизден чыгып кеткен. Кытайга каршы иштеп мына кече биринде скайп коюм. Биринде Москвада мен методумду 60 мүнөттө берип атат. Сиз кабыл албай коюңуз. Кайсы команда бул жерде жаштар менен колдонуп, диссертация кадыбы, именно сиз жаштар. Ну бирок сиз иштегениңиз бар, что показывать болот го. Могу жерге чейин животный болсо Мамаев деген болду. Кирнишке бардыңызбы? Барган жоксуз. Могу жерде сенис ат көрүнүр болот. Семирген атты, жылкыларды тегер, уйларды коюп коюш. Ал жерге барсаңыз, илгери чалканда карап көрсөңүз. Чалканда сөөгү семиз турат. Ошол турат чалканда. Эми сиз коррупция боюнча коррупция сиз коррупция жөнүндө айтасыз. Уялып атам 100 миллион деп. Себеби ошону эмне үчүн айткан жоксуз? Уялбаш керек, бек айтканда мына приоритети министр, президент Садыркожоев. Образование менен бул Минсельхоздун убагында кайсы министрде, кайсы президенттин убагында Минсельхозда канча миллион акчалары, жылкыларды, уйлардын баарын образованияга берип жылда образованияга барса, образование бүт бутуларга мектепке койлор таратып коюпту. Же барышкан бул жерде. Кана ошондо канча миллион келди? Муну эч ким айтпайт, сизге сенсацион айтып коюм. Анан кирништи жоюп жиберсиңер, образование кошо берди. Кирништи документти жасаган мен болдум. Ана сиз мени кайра бирөөң албайсыз ошондо 15 мүнөт. Монда иштеп сенсацион жасалса. Устангтарды караңызчы. Мына кирништи документти мен жасадым, Мамаев баш болгон. 3 эле киши жасады. Бирде чыккан жок. Анан буга чейинки министрлер сиздин командага чейин айтып коюш керек болчу да. Жаңы эле силер келип, конечно, сиз компьютер менен өтүн аласыңар. Үстүртөбай университет тияктан чыгарасың, англисче баарын тегип. Ну основа бияка сельское хозяйство сиз келип алып үстүртөн сразу баштаган болбойт алтын. Мен сизге ачык айтайын. Мен как мугалим катарды, как ученый катарды. Мына караңыз, будённый маршал Советский Союз диплом турат. Муну сиз карабай койдуңуз. Муну алып келсе, ана эми айтайын, аукцион болсо кызып атпайсыңарбы? Жанагы чар атты десе, буурат дейт, чаптарат дейт. Чар атты кайдан которгон Енстромго. Дүйнөдө 2-3 киши кыргыздын атын таптап атат. Сиз пикир айтканда эмеңиз бар, укугуңуз бар. Мен сизге ачык болгом, сизди кабыл алгам. Жок, мен акайсы кабыл алдым беле. Жок, сиз айтканыңыз кабыл алдым беле. Жок, кабыл алган чечкен жоксуз. Айтсам түшүнбөйт. Кабыл алдым беле. Енді алдыңыз мен ешкімне білдім. Болды. Мен такой человек, дамазға кашта я профессор. Ben айтайын, аукцион бойынша айтайын. Жоқ, аукцион бойынша айтайын. Аукцион, балдар біліп алды. Өзінше сізден интервью алам десе шығып алшы. Мақұл? Провокация жоқ, мен ашық айтуға болмады. Я уже провокация. Давай комиссия түскілер. Мен беріп айтып қалайын ма? А емдегі атты қарауға қойдым. Геймпір қалып бердім. Дүйіне дүйчен саяпкер болды. Шабдан Алиева, Енистром, анан Канике апа, Ақбулан таптаны. Қараңызшы. Ушун айтайын десем, ушун бар. Болды все. Абден уақытымен болды. Мен болған, ошон үчүн ескилерди унутпаш керек. Сразу из горы спустился, так подняться. Так нельзя, мен сизге абидем жок. Бетиңизге айтып атам, сизге тийиштүү да жок. Сизге дагы мен мен дагы разчылыкты билдирем. Мен дагы катышып келгем. Убактыңызды бөлүп жака келип. Жок, атайын, мен ичиңиз келдим, диплом көрсөтүм кабыл. Дүйнөнүн сенсация Мен келди. сизди кабыл алгам. Бирок бизде үстүн приоритет жок. Биринде берди Москвадан 60 үктө. Көрүп коюңуз менин методумду. Дүйнө жүзүндө сенсация келди. Кыргыздын аты Ануарны айткан жоксуз. Ал ошо Кечирип коюңуздар. эжеге жакшы. Жок, сиз таармаңыз, мен ачык мүнөттөн көрдүм. Кечиресиз, бизге комментарий берип коесузбу? Комментарий берип коесузбу? Азыр түз эфирде кетип атат. Бул жыйынды кайсыл жактан угуп келдиңиз? Сиз кайсыл маселе боюнча Мен как социалист могу жерге мен ат боюнча келип атам могу жерге. Эмне болуп атат деп туруп. Бул дүйнөлүк сенсация ичинен гана чыкты. Кайбат деген Мустанг деген бизден чыккан.
Америкада. Англисче перевод болсо бүт барымтам. Акалте кирişten кетем. Мен эртең жолуксаңар мен сиңе алып барып көрсөтөйүн. Анан муну тиги кимге президентке берем, президентке да барымтан көрдүк. Канча айыл чарбасыңдар буга чейин мына диплом берип атат. Мурунку министр башкача тиги Айдар Алиевдин убагында. А Чодуев да карабай койгон. А кириништи образование берип тур. Ошону мен документин бүт мен жасадым. Аны мен көчөдө калып калам. А барсаң, ичине бар инвентария жасасаң, айланайын чалчыктагы уйлар арыктыгын көрсөңүз, а бул киши барды, барган жок. Арыктыгын карачы уйларды, ошонун баары калды. Анан мен атты текшерсем, каралат деген болгон. Мындай бизде парола жок экен. Карагылачы. Кайбат өзү келет, баары мээси жетет. Дикий лошадь, дикий лошадь 2 жыл кармага койсоң дикий болуп кетет. А основа кайдан пайда болгон? Мына бизден пайда болгон кыргызстан. Кайбат дегенде мен жана бизге параллельный инстинктивист менен тоже занимаюсь. Майдан деп киргизбеди, а Майдан бизге характерин Кыргызстанга. Фронтко кетти дейт эле чоң элдерибиз. Эми ошого Майдан жана небесный кон, божественный лошадь кон дегендерди токтотуп именно кайыпты киргизиш керек азыр. Кайып дегенде бул өзү пайда болуп келет экен. Өзүлөр чыгат мында. Кулапта, Тажикстанда болгон, Ферганада, Сары Челектен бир маалда чыгып ичти. Министрликтен эмне талап кылат сиз? Ал министрликтен могул аттарды карап туруп кайра ошого аукцион ачалы. Жанагы дүйнөнүн жаңгысы единственный Америкадан келди, Австриядан. Скотт Инстром. Ошону жөнүнө саттырбай өкмөткө акчаны төлөш керек. Ал болгон күнү да ал кайып келди, чаарат деп айтылбайт ал. Ошону аукцион кылып через өкмөткө акчаны которуп андай сатам, ар кимге көчөдөн сата бербей. Мен ошону киргизген атам. Аукционго через Минсельхозго өкмөткө акчасы турса андай сатсын. Код менчик болгон. Ал единственный атан уже антиквариат. А почему тиги кимдер Ахалтекини сатышпайт? Ахалтеки жайында жүгүрбөйт. Кыргыздын гана аты жүгүрөт. Мына Тбилисиге барып Чаванын аты биринчи орунда болот. 64. Кыргызстанда канча ат бар примерно? Иә. Примерно канча ат бар? 300 ат бар экен дүйнө жүзү боюнча. Атак Кайыбаттан 700 бар экен. Эч ким ат таппай атат. Кыргызстанда. А Кыргызстанда ал эми мунун канын ошого айтам да, ДНКсын салыштырып келгенде жал куйругун таап келсем, бул киши калбай томушту кетти деп карап туруп кетти. Мону бар айтылмакты, ошондо келдим. 30 жыл изилдеп. Асылы бир 100 күндө таап туруп ответ кыласың. Мен 30 жыл изилдедим ого. Кандай сыр ответ табасың? Ичиңерге өттү. Анан могу жерде мурунку научный отдел, животноводство, мамалыктар баш болгон жардам беришип кемпирге диплом алып бердим. Саяпкер, единственный саяпкер, чабан киши. 15-жыл өлүп калды. Персоналный пенсионер кылайын десем, тиги Атамбаевдин жардамчысы Нарымбаев соттолуп кетип кемпир өлүп калды. Кемпирге зато могу жерде мен карачы, эме алып бердим. Персонал эмес. Саяпкер деген улуттук ат оюндарынын эмгеги сиңгендик. Маршал Советский Союзу билесиңерби? Будённый. Ошонун диплому бар. Тбилисиге барып алган. Атты кыйнайт ош жерден. Бутон мыгырат, абышкасы жайга жатат. Кайра келгенде, бул жерден поезд менен барат. Келгенде өзүнүн коту менен жөө келет. Жөө келип турган үйүнө келгенде ар кайсы паромдордун биринчи орунда алып келип аттырды. Түшүнүктүм, сиз кимге кайрыласыздар азыр? Бул жакта Айыл чарба министрлиги, анан кийин өкмөт. Айыл чарба министрлиги азыр өкмөткө кайрылып алып туруп аукцион киргизиш керек. Президентке приемга кат жаздым. Прием кайрылдым. Анан атка аттын эми карап турсаң, аттен бул министерство культура болбойт деп атпайм. Мен рахматын айтып атам. Мен берки чейин иштеп кеттим. Мен культурага тарых музейине аттын портретин коюн десем койдурбай атат. Карачы кандай интрига жүрүп атат. Ат интрига бул эки киного тартылган ат. Даже эки жол. Художник документальный энни число. Карачы ошолорду коёл десек койдурбай атат. Документальный кино Ошондо кимде бар экен? Азыр ДНК-сын муну союп салган болот, Шалтай Венесин ашнасың. Болот шамшы. Азыр Кыргызстанда ким ошол атты багат экен? Эч кимде жок. Мен изилдеп жүрөм, муну союп салышкан. Эч кимде жок болсо анан кайда? ДНК-сы бар да, ДНК-сы калып калган. Мен таптым да буга чейин. ДНК-сы бар. Как это? Мындай улуу экенлиги болуп сүйлөсөңөр, по факту болгон күндө. Вот жаштарга кыйынса интернет улуу эке жок. Жок, бирөө багат экен, ошону Бирөө баккан кемпирге мен саяпкер наам алып бердим дебедимби? Кетсең союп салат. Чоңго чейин мунун ДНК-сы бар. Мунун тактырын уксаңар, ыйлайсыңар мунун тактырын. 5 чабандес чабан. Биринчи орун алса Тбилисиден, экинчи орун жазып берип коет. Кайра уюштурса 64-жылы кайра жазса, кайра биринчи. Анда орус чабандес болот. Ошон көрдүңүз кандай интрига. Мен силерге айтсам, мен башкача да берем. Жакында документальный тарттырам деп атам. Бар, этеже бир болгону айтыш керек. Көрүңүзбү? Сразу асмандан түшө калбайбы işte, бир айда келип алды. Болгон фактически айтып атам. Мына. Ошону билип алдым. Аукцион кылабыз. Менчик ат бол жанагындай бар, ошону сатып ийипти. $100,000 уяты жок экен ошо кишинин. Бул кайыпта Манастан калып калган нерсе чаарат. Чаарат. $100,000. Аны сиз билиңиз ошо жерде işte. Бар сурап. Жок, ошол Интернетте жүрөт, караңыз. Ат башылык кишилер сатып берген. Бар, андай болбойт биз. Через аукцион боя калып келди. Обвинение болгондон кийин ошо ким
ким саткан? Ал өзүнүн менчиги саткан, ошондо акыл болбойбу? Почему мен муну өзүм акча менен таап келдим. Азыр ДНКсын араң жал куйругун таптым. Араң жал куйругун таптым. Ал барып иштеп. Ким сатчу чай? Удивляйтесь. Говорили, у вас всего 6 миллионов человек, но у вас больных из Кыргызстана едут так, как будто вот из 30-миллионного другого государства. То есть по соотношению больных мы какая-то аномальная территория. Почему? Потому что вот так вот нас травят. Весь мусор, вся свалка, вот мы превратились в большую свалку. Нам сюда завозят товары, которые нельзя продавать на других рынках. Вот вы, наверное, последнее видео проекта Несафа тоже видели, да, Ерулан Куртулова. Вот мы говорили о том, что надо наводить порядок в угольных цехах. Я его тоже попросил, говорю, Ерулан, отрази это все, покажи это все. Бардаш, мертвечину нам могут продавать. Надо наводить порядок. Мы разговаривали с руководством скотных рынков. Мы начали, ну не знаю, я надеюсь на их благоразумие и то, что очень надеюсь, что они сдержат свое слово. Они нам дали слово, что они наведут там порядок, что там будут созданы элементарные условия, что там будут санитарные нормальные условия, что там не будет очага распространения болезней ветеринарных. Надо наводить порядок на мясных рынках тоже. Вот мы хотели инициировать, чтобы на наших мясных рынках продавалась продукция только с убойных цехов, которые имеют ХАСП-стандарты, как минимум, а лучше ИСО-стандарты. Тогда все потребители будут знать, что это можно потреблять, что там нет антибиотиков в мясе, что это мясо нормальное и можно потреблять. И, к сожалению, нам чуть времени не хватило, чтобы это все осуществить. Мы это начинали, мы уже с некоторыми журналистами это уже запланировали, что с рейдами выйдем на эти предприятия, чтобы показать абсолютную антисанитарию. И чтобы заставить нашу ветинспекцию, которая пока нам не подчинялась, чтобы она все-таки там навела порядок. Спасибо, Телек Мусалиш. Последний вопрос. Не, ну давайте всем ответим. Два последних. Вы не раз говорили о том, что у Минсельхоза не хватает полномочий и функций изменить систему. Вы не могли бы сейчас вкратце сказать, каких функций и полномочий не хватает? Во что должен превратиться Минсельхоз, чтобы реально изменить ситуацию с той же контрабандой, в регионах, с продбезопасностью и прочим? Ну, я думаю, то, что ваш вопрос, он тут и как раз таки отвечает, да, то есть мы не налоговая, мы не таможня, мы не Государственная служба по борьбе с экономическими преступлениями, мы не Государственный комитет национальной безопасности. То есть мы вынуждены были заниматься всеми работами всех этих ведомств, да, но мы не имели рычагов. Мы не могли просто взять, там, оштрафовать, мы не могли остановить, мы не могли конфискацию сделать, да, имущества. Мы просто регистрировали факты. И мы передавали коллегам. Тут важна очень слаженная работа всех министерств. Мы же вся одна большая команда. Наше правительство это одна большая команда, которая, как, я не знаю, в футболе, да, которые все должны бегать одинаково, все должны друг другу помогать, пасы друг другу передавать. Мы должны уметь и атаковать, и защищаться. Но иногда было ощущение, что некоторые члены команды, ну, конечно, это не говорит обо всех. То есть и в этом правительстве я видел очень много людей, которые горят за страну, с которыми мы начинали работу.
Мы совместно с Алмазом Бишналиевым уже планировали тоже очень хорошие реформы именно в аграрном образовании. Да? Мы хотели усилить вот это, чтобы отправлять наших студентов за рубеж. Уже договаривались о тысячах студентов, чтобы они там проходили стажировку в Германии, чтобы они там получали бесценный опыт и чтобы они получали практику в именно хороших местах, которые необходимы для развития у нас, в тех кластерах, где нам нужно. Но я думаю, что вот то министерство, которое теперь будет, оно уже гораздо сильнее. Будет под контролем вода, будет под контролем земельные ресурсы, будет под контролем ветеринарное состояние, инспекция и фитосанитарная инспекция. У нас не было никаких этих функций. У нас была только голова. У нас ног, рук не было, даже глаз не было. Да? Были только мозги, благодаря которым мы пытались сделать так, чтобы руки и ноги у нас заработали, и глаза видели те нарушения, которые мы замечали, чувствовали. И я хочу также, не знаю, еще раз пожелать удачи новому правительству. Это очень тяжелое время и большая ответственность. Спасибо. Следующий вопрос. Добрый день, меня зовут Диман Смолева, я не журналист, у меня нет вопрос. Я являюсь студенткой магистратуры университета естественных наук в Праге. И просто от лица своего, лица студентов, которые сталкиваются с такими же проблемами, как я во время учебы, когда нам элементарно не хватает данных для сбора для определенных работ, хотела бы поблагодарить вас лично за цифровизацию, и я очень надеюсь, что новое правительство также продолжит ваши начинания в этом направлении, а вам хочется пожелать успехов. Спасибо большое. Потому что я надеюсь, что вы и ваша команда, несмотря на то, как сложатся обстоятельства, продолжите свою работу, так как мы все наблюдаем острую нехватку именно молодой квалифицированной рабочей силы в нашем секторе, поэтому вы в каком-то таком смысле послужили примером для того, чтобы популяризировать сельское хозяйство среди молодежи и пробудить у них интерес к этому. Поэтому я как лицо заинтересованное хочу еще раз сказать спасибо. Спасибо вам большое, Бедимай, за поддержку. Конечно, я думаю, что очень много мы получали поддержки от наших ребят, которые сейчас учатся за рубежом, которые работают за рубежом, которые хотели как-то тоже участвовать в нашей работе. Я хочу отметить то, что мы одно из таких направлений обязательно, наверное, в этом году мы начнем одно такое большое движение, да, которое будет называться Ашар, где мы хотим объединить всех неравнодушных людей, чтобы мы своими силами могли решать те вопросы, которые не решаются. На самом деле многие вещи можно гораздо дешевле делать и гораздо быстрее делать, если есть желание. Меньше бюрократии, меньше сметы, да, по суммам. В десятки раз можно дешевле делать. Я это, знаете, понял. Потому что история бычка, посмотрите, кстати. 400, больше 400 километров, да, и достаточно большая часть из них была просто лопатами. Люди, да, собрались ашаром, методом ашара, они вскопали эти каналы. А тут 15,4 километра нам считают $52 миллиона. Это что-то нереалистичное. Была бы возможность, я думаю, что мы и вот эти 15,4 километра собственными силами прорыли бы, потратив в десятки раз меньше денег. И при этом мобилизовав нашу молодежь и неравнодушных граждан.
не теряем энтузиазма, не теряем вдохновения. Я думаю, что все у нас впереди, и у нашей страны великое будущее. Спасибо, дорогие журналисты, дорогие участники. Команда под руководством Тилека Тактагазиева будет и дальше, и вне министерства реализовывать проекты для развития республики. Спасибо большое. Извините,